Кыргызстан чегарасындагы соңку 2 рет жүз берген куралдуу кагылыштан 2 өлкөдөн 10 адам мерт кетип, Кыргызстан чегарасын бир тараптуу жапкан. 2021 жылдын май айынан бери соода сатык, карым катнаш ал эле эмес туугандык байланыштар да токтоду. Өлдү нетти мааракалар үйөн барганыбыз жок, алар бизге келген жок. Эл дагы эле чарчаган. Булардын деле эли чарчаган, биздин деле эл кыйналып чарчады. Азыркы күндө эки тарап тең пайда көрүп аткан жок деп ойлойм. Чегара чечилгенден кийин сөзсүз түрдө бизде бүгүнкү күндөгү жабык турган бүт көзөмөл өткөрүү жайлары ачылат. Алтымыш эки жаштагы Нурулла Алимов Лейлек районунун Тажикстандан бир эле трасса бөлүп турган Борбордук айылынын тургуну. 3 уулун кошуна өлкөгө куда түшүп үйлөндүргөн. 2021 жылдын апрель айынын соңундагы куралдуу кагылыштан бери чек аранын жабылгандан келиндери төркүнүнө бара албай, туугандык катнаш алыстады. Өткөн жылдагы сентябрь окуясы да буга кошумча болгон. 2 жылдан бери барды келдиби жок. Мен атам менен сиям Тажикстандан. Шолор менен туугандар менен барды келдиби жок экен. Өлдү нетти мааракалар үйөн барганыбыз жок, алар бизге келген жок. Эми өкүнүчтүү, өкүнүчтүү. Боорум ооруйт. Бир мен эмес, бүтүн элге боорум ооруйт бул. Окуялар чек арага жакын жайгашкан айылдарда экономикага да таасирин тийгизбей койгон жок. Баткен районунун Көкташ айылында чакан ишкана ачып, жумуш орундарын түзгөн Нурбек Сапарбаев да бул көйгөйдүн зыянын тартып жатыптыр. Акыркы жылдары анын кардарлары азайып кеткенин айтты. Ушул чек арадагы кырдаал биздин ишмердүүбүзгө аябай эле таасирин тийгизип атат. Терс таасирин тийгизип атат. Себеби биз бул жерде 3-4 балдар иштейт эле. Анан ушул кардарларыбыз көпчүлүгү ушул чек арадан болчу. Анан ошолор азыр ошол 42 жылдан бери болгон окуялардан кийин баягындай көңүлү калып калды, кандай болду, баягы уже азайып кетти да кардарларчы. Буга чейин Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасына жакын жерлерде атайын базарлар ачылып, соода мамилелери да тыгыз болуп келген. Баткен районунун аймагындагы өрүктү негизинен тажик соодагерлери сатып алчу. Бул мамилелер 2021 жылдын май айында толугу менен үзүлүп, кыргыз өкмөтү улуттуу маселелер чечилмейинче кыргыз-тажик чек арасындагы кыймылды толук токтотуу тууралуу чечим кабыл алган. Азыркы учурда буруса эки өлкөндөгү өкмөттөр аралыктагы комиссия иштеп жатат. Ошонун натыйжасында эгер чек аралар чечилип калса, биз тез арада эле чек аралар ачылып, бири бирибизге болгон туугандык, катташтык жана соода саттыктар калыбына келет. Чек ара окуясы катталган сайын адам өлүмүнүн саны көбөйүп, масштабы да чоңоюп жатат. Учурунда алдын алып, эки тараптын ортосундагы мамилени чыңдабаса, жагдай азыркыдан да оорлошу мүмкүндүгүн айткан дин кызматкерлери демилге көтөрүп, мечиттерде жолугушууларды өткөрүп жатышат. Бул аракет эки тараптын тонгон мамилесин жеңилдетүүгө алгачкы кадам болууда. Мамилени калыбына келтирүүгө Тажикстан тараптан да ынтызарлык бар. Жайкын тургундар ымаланын мурдакы абалга кайтуусун күтүп жатышат. Бүгүнкү күнү дин бириктирбесе башка нерсе байлык бийлик бириктирбейт адам баласына. Ошол себептүү бүгүнкү күнү биз жакшы Аллах Таалаадан суранып, дуа кылып, ушундай бир аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, ушул дин аркылуу себеби мусулман элбиз да. Биздин мазхаб Ханафи болсо, булардык деле Ханафи бир мазхабтын, бир калиманын астындагы элдерибиз. Ошого иншалла дин аркылуу сөзсүз биргебиз деген үмүтүбүз бар.
bizim prezidentten başlap ahırı hizmet, devlet hizmetçileri sizler nime iş kısanızlar şu Kırgızistan'dan tınçlık, tatuluk ve dostlukta kaytarınızlar de bizi yönettiler. Şunun için biz geldik inşallah. Keçe Kırgız tuğanlar bizge konaka öttü. Bugün biz geldik elhamdülillah biz kursanımız bu Kırgızistan yeliden. Ana erten de sizler bizge öttünüz de bunu tohtatmayın. Şu barda geldiğini tohtatmasak inşallah ortamızda cahşib olattan pazarlarımız açılsa, grenseler açılsa inşallah ortada başka fitneler bulmayız da. Çegaradağı akırkı okuya cüz bergenine 4 aydan aşuğun vakit öttü. Andan beri iki taraftan belik öküldörü gana jol oğuşup, süyleşülördü ötkörbüsü, caygın turgundardın kattaşuusuna mümkünçülük düzülelek. Intimakты kalıbına keltirip, ımalanı durustoo üçün kimekenine karabay hareket körüü uçurtalau ekenin aytışat. Şu ötken okuya boğanlarga biz hama Tacikistan halkı bizden ötken boldu ki ötken bolsa keçirim sorap o ötkenlerde endi bir-birimizi Allah üçün keçirip ana ayandamızdı yaş kılışımız gerekten harang burun munday bolgandan iki halklar bir sögüşken ondan keyin bir-birige taş atkan ondan keyin okka öttikten eğer bunun aldını almasak bundan keyin jaman boluşu xuda körsetmesin boluşu mümkünden şuga biz Tacikistan yerleri dayar fakat dostluk intifatçılık inşallah çegaraus jawuk İki tarafka teng ziyan tiyip atat. Лейлек районунун чегарада жайгашкан жаңы жер айыл өкмөтүнүн тургуну активист Сарвар Турдубаев бийлик биринчи кезекте талаштуу болуп жаткан чегараны тактап, коопсуздукту гана көзөмөлгө алышын, мамилелерге шарт жаратуусун каалайт. Карым-катнашты чектеп, мамилени өзү эки тарапка тең утуга алып келбестигин айтат. Мамлекет тараптан эми ошону чечиш керек. Ошону тактап, точно жауап салыш керек деп айтпаймын мен. Себеби это глупо. Эки тараптан тең акылдуу иш болбойт. Жау алганыбыз бири-бирибизден тарынып алы, баягы кедей тарынса куржуна зыян деген эле сөз болуп атат да. Биз тактап, точно билип, эч кимге бир сантиметр да өзүбүздү жерибизди бербей, но мураса кылып чечишип алып туруп, дальше жакшы коңшудай жашашыбыз керек.